Ушу тапта Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармония өрттөнүп жатат. Аны өчүрүүгө 6 бөлүм тартылган. Азырынча өрт толугу менен чектөөгө алына элек. Өрт саат 12:00 башталган. Аны күбөлөр байкап, өрт өчүрүү кызматына кабарлашкандан кийин 15-20 мүнөттө келишкен. Өрт чыккан учурда ичинде адамдар болгон, бирок баары өз учурунда чыгып кетүүгө үлгүргөн. Маалыматтарга караганда, өрт имараттын 5-чи кабатындагы Камбаркан фольклордук оркестринин классында чыккан айтылууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкенде, тилсиз жоодон жабыр тарткандар жок. Маркум журналист Улан Негизбаевке Эрдик медалы ыйгарылды. Бул тууралуу жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү тараткан маалыматта Негизбаевке сыйлык Кыргызстанда коррупцияга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик саясатты жүргүзүүгө олуттуу колдоо көрсөткөнү, мамлекеттүүлүктү бекемдөөгө кошкон орчундуу салымы жана активдүү жарандык позициясы үчүн берилди. Курч иликтөөлөрү менен эфирге чыккан журналист Улан Негизбаев быйыл 22 июлда Ысык-Көлдө эс алып жүргөн кезде сууга чөгүп каза болгон. Ички иштер министрлиги бул иштин алкагында 2 ай тергөө жүргүзүлөрүн маалымдаган. Бүгүн Улан Негизбаев туулуп өскөн Кочкор районунун Көк Жар айылында маркумдун кыркылыгы өтүп жатат. Сумда кишини сабап салды деген 25 жаштагы бала камакка алынды. Бул тууралуу милициядан кабарлашты. Эске салсак, кечээ Сумдун жер төлөсүндө телефон сатуу күркөлөрүнүн жанында 42 жаштагы киши каза болгон. Аны сатуучу бала жанына келип, бир нече жолу муштап, тепкилеп салгандан кийин кардар жерге кулаганы тартылып калган видео тарады. Окуя болгон жерге тез жардам чакырылганча эле кулаган жаран эс үчүн жоготкон. Күбөлөрдүн айтымында ал жүрөк тушка муш жеген болушу мүмкүн. Бишкек шаардык милициясынын басма сөз катчысы Адыл Оморов каза болуп калган жаран менен телефон саткан сатуучунун ортосунда пикир келишпестик чыкканын айтат. Каза болгон жарандын денесинен көк ала тактар аныкталып, экспертизага жөнөтүлгөнү айтылган. Окуя боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө башталды деп айтылат милиция тараткан маалыматта.